Эй, эл аман айтат саламды, эсен соо жаныңыз, сары оору болоюн дедик, сизди күтүп баарыбыз, аба, сизге атайын ыр посылка жөнөттүм, Ютубтан тосуп алыңыз. Өгөйүң Баткен облус, өрүк зардын мекени, өрүгүң гүлдөй электе, өзгөгөң өтүп кетеби? Күнүмдү көрүп турасың, күнөө кылба, кечиргиз, жүгүрүп келип тирей кала кулайын деген сепилбиз. Өгөй атаң иштеги качан кир деп айтат деп, биз эшикте турган жетимбиз. Эй, баарын өзүм кылам деп башка таажы кийдиңиз, барган сайын тарыган Баткендин жайын билдиңиз, калыстык жөнөтөт десем, галстук салып ийдиңиз. Билген бирөө жок бекен аркы беркиң өйүздү? Эми жер басып келген коңшугаңа галстук көргөзөбүзбү? Эй, кайрадан келбейт бир качса, качырбаң аба кутуңду. Манасты күткөн Баткенге малдуктур жөнөтүптүрсүз, маанилүү ишиң ушулбу? Баткенден абал башкача, мал эмес, коңшу кутурду, бизге эмес, ак үйгө керек малдуктура. Баткенде мал карай турган учурбу? Эй, жөнөтпөйсүзбү Баткенге баягы кой ташка барган аскерди? Генерал коңшу жайлады, биздики деди Баткенде, баары бир деп. Баткенде барктабаса катталар, барктап алат башкалар, кагаздарын алып барып каттабаса катталар, биздики деп Баткенде каттап алат башкалар, метрлерин алып барып каттабаса, тактабаса катталар, тактап алат башкалар. Эй, өткөндө уруш болгондо Баткен жаккан өттүңүз, башчысы менен жолугуп сүйлөшчү жерге жеттиңиз. Дөңгө чыгып аларга жер көрсөтөт деп турсама, көлгөң алып кеттиңиз. Манастын элиң артыңда, коркот дебейм, коркпойсуз, аркасын жышып олтуруп жер чечип келет деди элем, жөн эле жуунтуп келген окшойсуз. Жегиштер санын билесиз, анан мынча деп санап ийесиз, жер дегендерди соттойсуз. Эй, аба, сизге мен азыр бир нерсең айтсам, күлөсүз. Чек арадагы солдатка коңшулар чай берет экен, билесиз, а сиз ак үйгө келген элдерге газ менен кошо таш уруба кайнак суу чачып жүрөсүз. Баткендин айланасында азайып аткан аймак бар, ак үйдүн айланасында 5-6 коро солдат бар. Не кылайын мен башка, көргөнүмдүн айтам да, ишенген кочоң шул болсоң, эл малдартыңдан талкарма, ынтымакты бул бала бузуп жатат дебеңиз, зым тартып бериң ортогуңа, анан кучакташа беребиз. Эй, бере берсең жериңди, бересиң да элиңди, эл менен кошо кетесиз, сиз каяка барасыз? Анан баягы жегиштериңдин коңшуча санап каласыз, андан кийин не болот? Коңшуча санак не болот? Эй, бир дегени як болот, анан бир эле сага уят болот, эки деген дуу болот, анан эки дүйнөң уу болот, коңшуча үч се болот, анан кулагың укпай кер болот, төрт дегени чор болот, анан түшөр жериң ор болот, беш дегени панч болот, анан аба, ишиң ланч болот, алты деген шиш болот, анан ошолор сизге шиш болот. Баш деле коргой бериппиз, башкасын ойлонбоптурбуз, дагы эле уктап жатабыз, шиш кирсе ойгоноттурбуз, анан жигиттериң кул болот, сулуу кыздар күң болот, борбор шаарың дүйшөмбү, көргөн күнүң түн болот, анан кийин не болот? Сен кайтарган мекениңе жети кабат үй болот. Сүйлөгөнү. Коңшунун сыйбай кетет акылга, баары бир эмне десек да, Баткендин эли баатыр да, өзүң кыймылдабасаң, өрүк гүлдөйт жакында. Эң аба кыймылдабасаң, эң бир көз пушат жакында.